Салам, достор! Мен бүгүн №5-мектеп гимназиясынын тарыхы жөнүндө айта бермекчимин. №5-мектеп гимназиясы 2001-жылы айылыбыздын кадырлуу, атуулуу тарых мугалими жана билим берүүнүн мыктысы Саматов Асан Кадырбекович тарабынан негизделген. 2007-жылы болгон жер титирөөдөн кийин №5-мектеп гимназиясы жаңы имараты салынып, пайдаланууга берилген. Окуучулардын татыктуу жана жетиштүү билим алуусуна шарт түзүү максатында Кыргыз Республикасынын Президентинин колдоосу менен жаңы мектеп курулган. Ошондон баштап бул жыл өткөн сайын мектептин материалдык техникалык базасы толуктанулууда. Келечек муундарды окутуу үчүн мезгилдин талабына ылайык класстык бөлмөлөр, лабораториялык каражаттар, жаңы үлгүдөгү техникалык каражаттар, компьютерлер, CD дисктер, видеопрограммалар, интернет жана башкалар пайдаланылат. Интернет системасы жана мектептин электрондук почта байланышы аркылуу дүйнөнүн баардык өлкөлөрү менен байланышууга болот. Ошону менен бирге эле окуучулардын көңүлдүү эс алуу үчүн спорттук кружоктор, волейбол, теннис, шахмат, футбол жана башкалар менен иш алып барылып, маданий эс алуучу үчүн музыка кружоктору уюштурулган. Кыргызстан бүгүнкү күндө жаңы муундун кадрларын даярдоо менен бирге Президенттин 21-кылымдын кадрлары жана билим программаларын ишке ашыруу менен дүйнөлүк коомчулукта татыктуу орунду алууга умтулууда. Биздин мектептин окуучулары ар кандай предметтик олимпиадаларда республикалык жана областтык деңгээлге чейин жетишип, байгелүү орундарды камсыз кылып келүүдө. 6 окуу күнүнө эсептелген. Окуу күнүнүн узактыгы академиялык 8-9 саат. Бүтүрүүчүлөрүбүзгө жалпы орто билими жөнүндө аттестат берилет. Мектебибизди акыркы күнгө чейин 180 бүтүрүүчү бүтүп чыгып, дээрлик 95 пайызы жогорку окуу жайлардын бюджеттик бөлүмүндө билим алышып, өлкөбүздүн ар кайсы тармактарында эмгектенип жатышса, кийинки муундары билим алуусун улантышууда.